Шайлоочулар 28-нде болуп турган шайлоону таза, ачык жана мыйзамдуу өткөрүшүн эл талап кылып турат жана ошону күтүп атат. Анан ошол талапка жараша биздин президентибиз, мамлекет жетекчибиз Жапаровдун саясий эркин көрсөтүп, мына ошол эки эл кылган талапты мен аткарып берем деп, азыр таза жана айткандай ачык мыйзамдуу шайлоону өткөзөбүз деп аракет кылып атабыз. Мурдагы шайлоодон айырмасы асма менен жерде. Мурда шайлоодо ушул эле сөздөр айтылчу, бирок тымызын башка установкалар кетчи. Бул партияга жардам бересиңер, бул кандидатка жардам бересиңер, бул бюджетти бияка иштетесиңер, мугалимдерди тияка иштетесиңер деген установкалар кетчи. Эгерде андай кылбасаңар баарына жумуштан алабыз деген коркутуу менен бюджеттин организацияны иштетчи. Биз азыр кандай айттык, ошондой кылабыз. Бир да бюджеттик организацияларды иштетпейбиз. Ким эгерде шайлоо процессинде кийликше турган болсо баарын жоопкерчиликке тартылат, жумуштан кетет. Эгерде кылмыш иш жасай турган болсо кылмыш жоопкерчиликке тартылат. Ошентип отуруп биз элдин мүддөсүн аткарабыз. Элдин жайына коюш керек. Ким депутат болуп келет, бул эл чечиш керек. Бийлик чечпейт аны, бир бийликтин бир өкүлү чечпейт аны. Только эл чечет, шайлоочу чечет. Бүт ошол биз ошондой ачыкылабыз. Шайлоого чыккан партиялардын баарына, талапкерлердин баарына бирдей мамиле, бирдей шарт түзөбүз. Бирдей иш кылганга эч ким куугунтукталбайт, эч кимге жакындатылбайт жана бийликтин партиясы деген да болбойт. Эгерде ошондой бирөөлөр мамлекеттик кызматын пайдаланып ушундай үгүт иштерине жүрсө, ага биз чара көрөбүз. Аны күтүп отурбайбыз, тез чара көрөбүз. Жана айтканда жумушунан кетет, эгерде анын жүрүм турумдарында кылмыштын эмелери болсо, белгилери болсо кылмыш жоопкерчиликке тартылат. Мына ошентип отуруп токтотобуз.